камчыбек ташиев күзүндө жазында төңкөрүш болот деген кыргызстандыктардын арасындагы дүжөр сөз укмкнын төрагасы камчыбек ташиев саясат басылмасына маек берип күзүндө жазында революция болот деген кресло жетпей калгандардын сүйүктүү сөзү экенин айтты күздө төңкөрүш жазда төңкөрүш деген бул кыргызстандыктардын арасында эки миң экинчи жылдагы аксы окуясынан бери дайыма айтылып келген дүжөр сөз кресло жетпей калгандардын сүйүктүү сөзү ооба Чындығына эки миң бешинчи жылдан бери үч жолу революция болду экөөсү жазда бирөөсү эки миң жылы күздө революция эмнеден келип чыгат бийлик коррупция уурулук менен алектенсе же шайлоолорду адилетсиз менен өткөрсө революция келип чыгат шайлоолор таза өткөндүктөн атамбаевдин эки баласы тең депутат болуп олтурат муну да эсиңерге алып койгула бир команда берсек экөө тең өтпөйт эле деди ал булак седеп камчыбек ташиев күзүндө жазында революция болот деген кресло жетпей калгандардын сүйүктүү сөзү акыркы кезде өздөрүн оппозиция жарыялаган топтун билдирүүлөрү боюнча кыргыз республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары укмкнын төрагасы камчыбек ташиевкге суроо салдык камчыбек кыдыршаевич кечэ күнү айрым саясатчылар талас шаарынын күнүн шылтоо кылып облуска барып апрель баатырларына таазим кылып келишти ошондой эле алардын айрымдары оппозиция элден бата алып жүрөт деп бул жаңылыгы менен соц тармакка айрымдар буга улай алар экс депутат канат Исаевты лидер кылып шайлаганын айтып күзгүгө саясатты кызытаары төңкөрүш кылганга чейин барышары коомчулукта талкууланып баштады Бұлар тууралуу эмне айта аласыз биринчиден канат исаев оппозициянын лидери болуш үчүн бышып жетилиши керек ал азыр жаштык кылат эсимде эки жылы коалициянын башчысы кылып бекиткенбиз үч жылча башчылык кызматты аркалады бир дагы жолу коалицияны чогултуп бир демилге көтөргөнүн көргөн жокмун мындан сырткары канат исаевдин артынан эл дүрбөп ээрчип алгыдай анын эл үчүн жасап койгон көрүнүктүү бир дагы иши жок тескерисинче токмоктогу чыңгыз айтматов атындагы китепкананы жерлерди мэр болуп турганда өз кызыкчылыгына сатып жиберген кылган кылмышынан бери он жылдык мөөнөт өтүп кеткендигине байланыштуу гана жазага тартылбай калган мыйзам жол бербей ал эми күздө төңкөрүш жазда төңкөрүш деген бул кыргызстандыктардын арасында эки миң экинчи жылдагы аксы окуясынан бери дайыма айтылып келген дежур сөз кресло жетпей калгандардын сүйүктүү сөзү ооба чындыгында эки миң бешинчи жылдан бери үч жолу революция болду экөөсү жазда бирөөсү эки миң жыйырманчы жылы күздө революция эмнеден келип чыгат бийлик коррупция уурулук менен алектенсе же шайлоолорду адилетсиз менен өткөрсө революция келип чыгат шайлоолор таза өткөндүктөн атамбаевдин эки баласы тең депутат болуп олтурат муну да эсиңерге алып койгула бир эле команда берсек экөө тең өтпөйт эле биз тескерисинче шайлоолорду мурда болуп көрбөгөндөй таза адилеттүү өткөрүп жатсак уурулар менен коррупционерлерди камап кустуруп жатсак пенсия жөлөк пулдарды эмгек акыларды көбөйтүп атсак бюджетти толтуруп жатсақ, мына биз укмк эле бир жарым жылдын ичинде сегиз миллиард сомдон ашык каражатты уурулардан казынага кайтардык прокуратура эки миллиард сомдон ашык кайтарды салык менен бажыдагы коррупцияны токтотуп чөнтөккө кетип жаткан акчаларды казынага буруп койдук казына көбөйүп калды ошонун эсебинен көтөрүп жатабыз эмгек акыларды пенсия жөлөк пулдарды анан эмнеге революция болуш керек мен мурда да эскерткем азыр да эскертип коеюн кимде ким революция кылам деп митингге чыга турган болсо күлүн асманга сапырып жиберебиз биздин милдет артынан беш киши ээрчибеген сасык саясатчылардын эмес мамлекеттин анын ичиндеги көпчүлүк элдин кызыкчылыгын сактап калыш бизге көпчүлүк элдин тарапташтарыбыздын койгон талабы ушундай биз ал талаптарды аткарабыз биз элдин нааразы болуп чыгышына мындан ары повод бербейбиз таза эл үчүн иштейбиз Бізге байлықтың кереги жоқ. таза іштеп, тарықта қалышығыз керек биздин мақсатығыз ошол Бұлақ саясат кейджі.